Олимпиадада жеңген балдардын бардыгында сакал бар экен. Тактап айтканда сакалчандар күмүш медаль утуп келди, сакалчандар коло медаль утуп келди, кыргыздын желегини желбиретип келди да. Эмне үчүн ушул сакалчандар ушундай бир жеңиштерди алып келди деп жазышпай атат? Эмне үчүн жазышпай атат? Сакалчандар деп. Эгерде бир кайсыл бир сакалчан бир туура эмес иш кылып, жаман иш кылып кое турган болсо, бүткүл сакалчандар жаман деп айтып чыгат. Тугандар, беш кол тең эмес да. Сакал бул жүн, любой эле денеге чыга берет, тугандар. Кытайга деле, башка американский, оруска деле чыга берет бул сакал ушундай. Биздин жүрөгүбүз, мусулмандардын жүрөгү кыргыз деп согот, Кыргызстан деп согот. Бул ислам дини мекенди коргогонго үйрөтөт, мекенди сүйгөнгө үйрөтөт, патриоттулукка үйрөтөт. Анан эле баягы дин душмандары жана ошондой эле биздин өлкөбүздү жок кылам деген адамдар ушундай бир арапкул, анан сакалчандар, анан булар террористтер, бирок намыска тиет. Мен кыргыз деп жашаймын, кыргыз деп жүрөгүм согот. Кыргыз десе мен жанымды берем да. Эң көп патриотчулук бул диндар адамдарда. Эң көп калпакты кийген, ошону менен бирге ата бабаларыбыздын үрп адатыны, каада салтыны бекем карманган бул диндар адамдар да. Ошону эстен чыгарбайлык. Бөлүнбөйүк тугандар. Бөлүнбө кыргыз, бөлүнбө, бөлүнсөң бөрү жеп кетет, бөлүнүп кетти кыргыз деп бөтөн элге кеп кетет. Эң башкысы биз светтик өлкөбүз, дин эркиндиги бар.